Так, урматтуу кыргыз элим, бизде эң чыдабастар ушу саясатчылар экен да. Депутат болобуз дегендер, бизди башкарабыз дегендер чыдабас болот экен. Эй, качан биз макул эмеспиз, кайра шайлоо болсун эмес, биз шайлоо кылып эле жүрө беребизби? Качан иштейбиз, в конце концов? Бул шайлоону өткөргөндө дагы менин акчам кетти ага, мамлекеттик бюджеттин акчасы кетти. Силерге эмне, оюнбу? Силердин удовольствияңарды кылабыз деп эле биз кайра кайра шайлоо кылып, кайра митинговать этип жүрө беребизби? Өтпөй калгандар, силер ким экенсиңер? Элдин выбор бул, эл ошентип тандады. Акчалуулар өттү, сатып алды десеңер, ким сатып албай эле өттү го. Мына Самый Кожо, акчасы көп бул жигиттин, элдин жүрөгүнөн түнөк алды, өттү. Дагы мына Кадырбеков Нуржигит элдин жүрөгүнөн алды, анын акчасы бар, бул баланын жөө жүрүштү керек болсо, өттү. Дагы Медералиев деген жигит мына жакында эле таанылды, элдин жүрөгүнөн түнөк алыптыр, өттү. Же акчага сатып алдыбы? Дагы ким? Баягы Эрулан беле рисковать этип, ден соолугуна, өмүрүн рисковать этип, бүт туура эмес иштер менен күрөштү, жаман жакшы көрүнүп, өттү. Ой, эл деген ар кимдин өзүнүн ушундай сүйгөн элдери болот экен. Мына Адахан Бадыбаровдун тоже колдоочулары бар экен, өттү, по моему, акча пакча бербей эле. Эмне эле мындай кылып атасыңар? Эми эл деген ушундай экен. Биз капитализмде жашап атабыз. Рыночный экономика деп мынтип байкатпай айтканы менен, биз капитализмде жашап атабыз, түшүнсөңөр. Акчалуулар өтүш керек экен, ошондой экен. Онун дагы, акчалуулардын дагы ошондой сүймөнчүлүк түшүнгөндөр бар экен. Карап, силер түшүнбөсөңөр, биздин карапайым эл түшүнүп калыптыр. Рыночный экономика, базар экономикасы деген, значит, базарда эмне спрос болсо, ол кымбат болот, спросу жок нерсе арзан болот. Базарда эмне кыймылдаткыч күч? Кыймылдаткыч күч эмне? Акча, акча, акча. Ал капитал деген нерсе экен. Капитал чечет экен биздин тагдырыбызды, значит, капиталист чечет экен мындан кийин деп түшүнүптүр. Калганы туурасы эле ошондой. Капитализмде капиталисттер башкарыш керек экен, ошону элибиз түшүнүптүр. Бирок баягы ууру капиталисттерди шайлабай коюптур, тууру капиталисттерди шайлаптыр. Эми дагы мен макул эмесмин, давай митинговать этем, кайра шайлоо болсун деп жүрө бересиңерби? Ай, анан сырткары философиялык түшүнүк бар: бир адам, эки адам. Силер туулбай калсаңар деле Кыргызстан болмок. Мына бүгүнкү саясатчылар, президентиң, депутатың баш болуп төрөлбөй калгын эле, так эле ошо болмок, ушул эле жашоо же сал кичине жакшыраак. Өтө чоң рывок болбойт же болбосо мындан өтө жаман жашабайт элек силер болбосоңор деле. Бул өзү ошондой закон, ченемдүүлүк бар, Кудай бар, түшүндүңөрбү? Элдин аң сезимине жараша акырын акырын элибиз түшүнүп келе атат, жылдан жылга кичине жакшырып келе атат. Эми албетте, биз дүйнөлүк коомчулуктан зависит этет кымбатчылык, арзанчылык, ошого окшогон нерселерди дагы ушу саясатка аралаштырып эле, мен болгондо эле арзандап калам деген жалганчысың. Давай реалдуу болойлук. Саясатчылар эле ушу бир чыдабас болуп алыпсыңар. Эй, боксерлор деле мушташып, тумшуга жээп туруп, кучакташып чыгып кетет экен рингден. Казиного көп эле киргенсиңер силер, казинодо деле акчаң, үйүң уттуруп жүрүп, кайра чыгып кетесиң го. Саясатчылар эле эмне чыдабассыңар силер? Давай токтоп, все, шайлоо кайра болбойт, мен ушундай деп ойлойм.